телекөрүүчүлөр Ош Прим телеканалынын түз эфиринде жаргылчак программасы башталды. Алдыдагы убактарда биз ушул шаардагы көйгөйлүү проблеманы талкуулайбыз. Бүгүн биз сиздердин кызматыңыздарда кесиптешим Кенжебек Мамасадыкова жана мен Арген Нуров. Дагы бир ирет кутмандуу күнүңүздөр менен, кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу телекөрүүчүлөр. Кечээ мына июнь айынын башташынан баштап Ош шаарында сууга түшүү, жайкы эс алуу сезону башталды. Буга катар суунун жээктери, эс алуучу жайлары таштандыга толду деген түрдүү пикирлер айтылып жатат. Демек алдыңкы жайкы эс алуу сезонунда тазалык маселеси кандай колго алынат? Жаргылчактын бүгүнкү жүрүшүндө биз мына ушул теманын тегерегинде сөз кылабыз. Тиешелүү суроолорго жооп берүү үчүн Ош тазалык ишканасынын жетекчисинин орун басары Жылдызбек Көчкөнов агайыбыз жана Ош шаардык жашылдандыруу чарба комбинатынын баш агроному Жаманбай Турсункулов агайлар келип отурат. Саламатсыздарбы, куш келсиздер. Студияга куш келсиздер. Алгач эле суроону мен сиздерден, кимиңиздерден баштайм, бирок суроо бере берейин. Мына жайкы сезон келди, азыр бизде элдин баардыгы ушул эс алууга өттү, шаардагы эс алуу парктарына, ак буранын жээгине дегендей. Мына ушул эс алуучуларды ким көзөмөлдөп, ким текшерип атат азыр? Сиздерби же тазалык ишканасыбы? Эс алуучу жайлардагы тазалык кандай болуп атат? Абалы кандай? Биздин Оштогу жашылдандыруу шаардык өркөндөрү жашылдандыруу комбинаты комбинатында бизде негизинен эс алуучу жайлар көп, биз аларды карайбыз. Эс алуучу жайларды атап айтсак, мисалы үчүн Черемушка искер, Ататүрк деген искерибиз бар, аянты 3 гектардан ашып, ал жерде азыр ошол саат 5:00 кийин эс алууга даяр. Ал жерде искердин иштерине гүлдөр отурган, эс алуу жайларынын гүлдөрүбүз бар, анан жашыл чөптөрүбүз бар, баардыгы таза шыпырылып, ар дайым биздин жумушчуларды эртеден эрте менен 5:00-8:00 чейин шыпырып коет, анан тазалыкты кармайбыз. Анан дем алса болот да. Андан тышкары мына айта кетип турган болсо, мына Югорск районунда Жеңиш парк бар, студенттердин парктары. Былтыр биз ушул өз чет мамлекеттер баягы чет мамлекеттердин каржылоосу менен анан өзүбүз биз проект жазабыз. Проекттин негизинде ошол парк бүткөн, парк тосулган, тосмолор менен тротуарлары болсо, брусчаткасы бар, дем алууга даяр да, дем алса боло берет. Анан кийин шаарда айта турса, парктар шаарда көп, мисалы үчүн 7-8 эмебиз бар, баардыгында эс алуу жайлары даяр да. Тазалык жагы колго алынган деп айтасыз? Тазалык жагынан айтсак, ушу тазалык жагы ал жерде убагында мусорлор алынып турат, шыпырылып турат, таза эс алуу болот, эс алса болот да. Жылдызбек агай, Ош шаарындагы ушул борбордук көчөлөр дейбизби, айтор эс алуучулар чет жер жактан да келип атышпайбы? Тазалык маселеси бир топ жарандар тарабынан айтылып келген, көктөр жетишпейт, аз санда коюлган, кичинекей деген. Бул маселени чечиш үчүн Ош тазалык ишканасы кандай кадамдар таштап атат? Бүгүнкү күндө Ош тазалык ишканасы ошо шаардагы келген конокторду ушу жакшы маанайда шаарыбызга келип, мындай жакшы жай мезгилинде жакшы гести неме кылып, биз эртеме ушу шыпыруучуларыбыз 4:00-7:00 чейин шаарды толугу менен шыпырып, бүгүнкү күндө тазалап болуп атат. Ошо шыпырчылар шыпырып, ошо эртең менен саат 4:00 алар иш убактысы борбордук көчөлөрдү тазалоо 12:00 чейин, 12:00 ошо шыпырчылар кеткенден кийин ар кандай жай мезгилинде билесиздер, суунун калдыктары, ушундай балмузактын калдыктары жеп ичип таштайын десе таштандык калдыктарын таштай турган жерлер борбордук көчөдө таштан урундары аз болгондуктан ушу тазалык ишканасы өзүнүн немесинде алып, былтыр 2016 жылы 500 көк жасатканбыз. Жасатып койгонубузда да ал да жетишсиз болуп калган, бир аз урнанын сапаты жагынан кичинерээк болуп шаарга жетишсиз болгон. Быйылкы жылы ишкананын биз бир жылдык өздүк эсебинен 2017 жылы биз ушу өнүгүү тазалык ишканасынын шаарыбыз өнүгүү стратегиясында биз 17 миллион сом өздүк эсептен караганбыз. Анын ичинен биз ушу биринчиден ушу борбордук көчөлөрүбүзгө уруна деп 918 уруна тендер өткөзүп жасатылып, бүгүнкү күндө шаарга толугу менен коюлуп жатат. Ошондой эле мындагы негизинен биз ушу борбордук көчөлөрдө баягы элдер басчу тротуарларга, мына мосторго, ушу такыр урна жок жерлерге биз бүгүнкү күндө ак буранын оң жээк тарабын толугу менен коюп болдук, сол жээк тарабына коюлуп жатат.
Буга чейин жок аймактарга коюлуп жатат. Буга чейинки жок аймактарга коюлуп жатат. Да, бул туралуу теманда улайбыз. Жана эс алуучу жай боюнча жамбага мен сизге суроо берейин деп жатам. Ак буранын азыр күн чыккандан баштап эле кечке чейин ак буранын жээги эс алуучуларга толду. Ошону менен катар эле суунун жээги таштандыга да толуп атат да. Биздин кабарчылар жеринен барып атайын кадрларды алып келишкен. Маселени кантип колго алып жатасыздар тазалыкты? Илгери акбура дарыянын сөзүнчө ишкана болгон. Азыркы мезгилде ошол бул ишкана жоюлуп бизге өткөрүлүп берген. Бизде өзүбүздүн специалдык бригадабыз бар, ошо акбура дарыясынын өзүнүн адисибиз бар, ошо акбура дарыясы. Жети адам турган өзүнчө бир бригада бар. Күндө кол бригада эртең менен саат 5:00 баштап ошо саат кечки саат 8:00 ошо акбуранын Озгурдан баштап ошо эмнеле шайыттөөгө чейинки аралык 15 чакырым аралыкта ошолор тазалайт. Алар күндө алар кээде бир 500-600 пакет мусор алат да таштанылат да. Булар ушу жайкы эс алуу келгендерден калган таштандыларды тазалайбы же? Жок, ушу булар күндө булардын иши ошо, башка иши жок. Таштабай биз аны көзөмөлдөп турабыз. Ушу биздин жумушчулар таштанып таштасам алат, таза карайбыз да. Эгерде ошол бизге бекитилген участка ошо акбуранын боюнда ошол таштанып калып калса, биз ошол жумушчуларды, ошонун тейлөөчү адистерди наказать этебиз да. Бул жети адам деп атасыз, бул аз эмеспи ошончо узун чакырымда акбуранын жээгин тейлеген? Эми бизде азыр жакы мезгилде бир аз эме болуп калат да, бирок биз жумушчуларды жакын мезгилде кошобуз, кээде дагы бир 10-15 кылабыз да. Азыр уже 10-15 кошулуп тазалап атат да? Тазалап атат да. Бирок азыр мурунку жылдарга караганда азыркы элдин да түшүнүгү мындай болуп калды да. Азыр баягы эл ушу биз азыр жаңы заманда жашап атабыз, эл мурункудай андай эле эме жок, мындай таштаганда мурункудай. Мен сиздин сөзүңүзгө кошулбайт элем ага экен. Кене мына кече жакында биздин жаңылыктар бөлүмүнөн дагы атайын кабарчылар материал даярдап келген. Ал жерге таштанды сыламай турмай, жердин ичине таштанды кирип, шишелер жерге көмүлүп калгандары дагы ушундай фактыларга күбө болдук. Демек бул адамдын жетишпегендигине, мүмкүн жумушчу күчүнүн аздыгынан бир далили десек болот да. Эгерде мисалы үчүн чөмөлө болуп үйүлгөн таштандыларды кантип жок кылабыз? Жок, ак буранын боюнда мисалы үчүн биздин ишкананын күчү жете турган жерлерде биз алабыз. Анан кийин кээ бир жерлерде мисалы үчүн ал жээк чоң да, баягы ак буранын жээгинде үйлөр түшүп кеткен, башка частный домдор бар, ал бардыгын биз алышка ала албайбыз да. А так Ош тазалык жардамга келе алабы ушундай үчүндө? Ош тазалык, биз Ош тазалык ишканасы менен бирдикте иштейбиз, доспуз алар менен. Булардын таштандысын алса биз алып коебуз, биздин таштанды алса булар алат. Биз бири бирибиздики шаардын эки ишкана шаардын тазалыгын карайбыз да, меники сеники деген эме болбойт да бизде. Ошол эле улай да Жылдыз мырза, мына мындай таштанды тазалоо бул Ош тазалык ишканасынын милдети болуш керек да. Иши кылып шаарда кыбыр эткен таштандын баарын шаардык тазалык ишканасы алыш керек. Эмне үчүн булардын ак буранын жээгин тазалаганды сиздер кылбайсыздар же? Эмне үчүн ушундай эки кызматкер бөлүнүп калды? Кызматкерлер аз экенин угат. Чындыгында бул жерде таштанды десе тазалык ишканасына жоопкерчилик, тазалык ишканасы тазалабайт да. Ушу ак буранын жээктери шаарыбызда мындай каналдар бар, каналдын жээктерине таштандар толуп калса ушу тазалык ишканасына жүктөлө берет. Бизде мэрия тарабынан ушу 2015 жылы борборду көчөрө шыпыруучуларды толугу менен биз ишканага өткөзүп берилген. Ошондо биз борборду көчөлөрдү гана тротуарда гана шыпырып тазалаганга биз милдеттүүбүз. Ал эми ушу скверлерди, ак буранын жээктерин Зеленстрой ишканасына бекитип берген. Бирок ага карабастан биз мындагы жумушчуларыбыз бизге дем алышсыз иштейт. Базар күндөрү да, майрам күндөрү да ошол убактарда баягы скверде жанындагы таштанды көктөргө сквердин чекелерине таштанар чыгып калса биз Зеленстройдуку же бизги дебесем карабай буларга деле биз жардам иретинде алып кете беребиз. Түшүнүктүү агай, рахмат, биз маегибизди улайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр азанга убакыт келип калыптыр. Баардыгыңыздардын туткан орозоңуздар кабыл болсун дейли. Азандан кийин кайрадан эфирибизди улайбыз. Сурооңуздар болсо берсеңиздер болот.
Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн жарылчактын түз эфиринде Оштогу эс алуу жана тазалык иштери боюнча сөз кылып жатабыз. Бүгүн биздин конокто Ош тазалык ишканасынын жетекчинин орун басары Жылдызбек Көчкөнов жана жашылдандыруу жана көктөндүрүү комбинатынын башка агроному Жыянбай Турсункулов бизде конокто. Жыянбай агай, азыр ак буура боюнча бир отулуу сөзүбүздү жыйынтыктап койсок да, ал жерде чындыгында таштандылар үйүлүп, чөмөлө-чөмөлө болуп кеткен. Маселе эмнеде деп ошол жерде эс алуучулардан сураса, суунун жээгинде таштанды таштоочу үкөк жок. Мына ошондуктан биздин ошол жерге таштаганга мажбурбуз деп жооп берип жатышат. Убактылуу болсо да, болсо дагы ошол жерге бир таштанды таштоочу үкөктөрдү орнотко мүмкүнчүлүк барбы? Убактылуу ошол жерге мүмкүнчүлүк бар. Эмне үчүн коюлбай жатат анда? Эми биз ал жерде чындыгында мен билбедим ал жерде. Себеби бизде ошол Акпаран боюндагы жээктеринде көп жерлерде частный эмелер бар да. Частный кишилер бар да. Алар ээлеп алышкан, өздөрү карашат. Биз негизинен Акпаран боюндагы баягы жашыл дарактарга, баягы эмелерге жооп беребиз да. Анан таш мындай ал жерди караганга бизге пул ажыраткан эмес. Мисалы үчүн ал жерди мисалы үчүн сиз айтып атасыз го таштанды коюучу бир эме болсо эмне деп коет? Урна. Урна. Бизге специально пул ажыратыш керек да. Биз андай эме менен бизде андай укугубуз жок да алышка. А биз эгерде ошол жерде дарактар мисалы үчүн эме болуп калса, ооруп калса же дарактар өспөсө анан бизге биз действительно жооп бериш керек. Эмелер боюнча биз ошондо сиздин жообуңуздан улам мен мындай деп түшүндүм да. Анан эми азыр сиздер мен дагы ойлонуп атам, мисалы сиздердин эмеңизден боюнча биз барып ошол жерди барып действительно изилдеп көрөлү. Эгерде действительно ошол жерге адамдар барып, мисалы үчүн ошол жерге барып адамдар жайында эс алса же киринсе же башка болсо, биз ошого жараша биз дагы биз комбинатбыз, чоң ишкана, кичинекей эле ишкана эмес да. Биз дагы ошол жерге эгерде действительно ошол адамдар ошол жерге эс алып ошол жерде эме турган болсо, биз эме койгонбуз, урна эмне таштанчы эме урна коюш керек да. А так көрбөй эме кылбай биз билбейбиз да. Биз наоборот азыр ушул ак буранын боюнда кимде без разрешения кирип эме салып атат, кээ бир кишилер азыр көрсөңүз частныйлар ээлеп алган да. Эч кимден сурабай эле ээлеп алышып ал жерге көп. Былтыр 2-3-4 адамды ошол жерден акы түзүп чыгарганбыз. Алар ээлешип алып эле кичинекей жерди тосуп алып туруп эле анан адамдар алып кирип акча алып эме кылышып атат да. Былтыр ошондой фактылар болгон. Биз эки технический инспекциялар менен текшерип штраф салганбыз. Өздөрү кээ бири ошол ак буранын боюнда адамдар өздөрү эле алгиндай эмелерди коюп алып баягы дайым пиво сатат ал жерде эмне кылып ар кылып эме кылган да. Алар эми ээлеп алгандан кийин тазалыгын өздөрү карап өздөрү жооп берип жатышат. Жок, без решение кылышып атат да. Без решение. Азыр сиздердики десеңер биз айран калып атабыз да. Биз эми биздин жумушчулар бизди заставить этип атат. Бир анча убакыттан кийин мен азыр режиссерлордун дагы суранып ушул сюжетти кайрадан коюп берүүгө мүмкүнчүлүк бар эгерде муктаждык жаралса. Агай, сизге суроо берейин десем да, урналарды жаңынан куруп жатасыздар. Ушул ак буранын жээк жагына дейбизби, сиздер жардамга барып урна орнотуп бере аласыңарбы? Жок, эс алуучу жайга. Себеби биздин негизги ишкананын максаттары, ошо багыттары биз борбордук көчөлөрдү шыпырып тазалоо, андан сыртка биз борбордук шаарыбыздагы көп кабаттуу үйлөрдү шыпырып тазалоого кирет. Ошол негизинде биз мында быйылкы жылы атайын өзүбүздүн эсебибизден биз дагы 28 кошумча штататчып шыпыруучуларды Абир Темир микрорайонунда Туран аймак кеңешине, ошондой эле Жапалак аймак кеңештерине толук менен көчөлөр, ички көчөлөр шыпырып берип атабыз. Ошол көчөлөргө дагы биз үкөктөрү койгонго быйылкыга акча каражатта кошумча карап атабыз, эгер болуп калса ошо көчөлөргө коебуз. Андан сыртка бизги негизги эле маселе көп кабаттуу үйлөрүбүзгө үкөктөр орношу керек. Себеби биз 2015 жылдан бери баштап көп кабаттуу үйлөрдү ушу таза короо деп биз өзүнчө алып, ишкананын өздүк эсебинен биз ушу абоненттерден акча төлөмдөрүн өндүрүп, ошонун негизинде биз шыпыруучуларга каржылап атабыз эмгек акылары менен. Биз шыпырып тазалап кеткенде деле азыр жай мезгилдеринде баардык окуучулар үйлөрүндө кечинде жатарда үйлөр ысык болуп, кечинде ушу көп кабаттуу үйлөрдүн алдында короолордо жүрүшүп, баягы балдар аянтчаларында балмузактын кабыктарын
аркандай бөтөлкөлөрдү ичип жеген калдыктарды таштайын десе каралтуу көктөр жок. Только ошо ар бир 5-6 тонго таштанды черектер гана коюлган, таштан черектерге бир баклаштар көтөрүп барбайт экен. Жада калса үйдөн чыккан пакет дем деп апартасыз. Сиз өзүңүздү бөлөйүн, бизде телекөрүүчү бар экен, атайын күтүп атат да. Ошону кабыл алайлы. Биз сизди угуп жатабыз, урматтуу телекөрүүчү, сурооңузду берсеңиз болот. Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык. Мен микрорайон Турандан звонок кылып атамын. Биз этажный домдордо жашайбыз да, маңдайыбызда урна бар. Ошону күнүгө кесинде толгондо өрттөп жиберишет. Эртең таң аткычакты түтүн менен, даже форточка началбайсың да, түтөп күйүп эртең менен кечейин. İçindeki nimelerin bardağı tarsıtıp atılıp temin tülümeyen uyku vermeyin. Rahmat Ece. Sorunuz, soyunuz. Sorunuz, düşünüktü. Çındığında bizde çayak mezgizleri göp, şunda köygörür var. Ar biriyle Turan Aymak'tan geçtiğimiz, şu ar bir Aymak'tan geçti var. Sebebi çay mezgizlerinde taşlandı, kaldıkları taşlanan çeliklerine ısık, ıstalı oylardın, şaşırdık, navayakınların külleri taşlanan uvakta güyüp getirdik. Bu güygön biz таштан черектерибизге зыян, себеби бизде ошондой чоң урналарыбыз 65 миң 70 миң сомдон турат. Күйүп кетсе ошо чирип тез немеси жолуп кетип атат. Бизде шаар боюнча 128 дана чоң ушундай 8 кубтук таштан урналарыбыз бар. Ал эми кузуп контейнер деп коебуз. Ал эми 1046 кичинекей 1 кубтук таштан черектерибиз бар. Биз ар бир таштан урналарды барып карап эме кылганга кызматкерибиз жетишсиз, себеби ушу көбүнчөле урналарыбыз кечинде күйүп атат. Ошо биз ар бир аймактык кеңештер менен квартал комитеттери менен сүйлөшүп биргеликте иштеп жатабыз. Ушу ким күйгүзүп атат, ким неме болуп атат. Атайын биз ар бир айда өзүнчө рейдтерибиз бар. Ушундай атайын күйгөн немелерге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатабыз. Эгерде ушундай күйгүзүп аткан учурларда азыр бардык телефондордо фотоаппарат бар. Ушу бизге кармап неме кылып берсеңиздер, биз чара колдонуп, чара көрүп беребиз. Рахмат, мен биздин темага кайра келейин. Жанбай мырза, мына ак бураны боюнча да кайра эле. Сиздердин ишканага мен билгенден быйыл 100 миллион сом бөлүп берди шаар казынадан. Жок, бизге быйыл 78 шаар казына 78 миллион бөлүп берди. Мен азыр айттым сага. Ооба, анан ушул Ош шаарынын символдорунун бири болгон ак бура дарыясын ушинтип таштандыдан коргоо, сактоого эмне үчүн урна сатып алып коюп койбойсуңар дейм да. Эми сиздин сурооңуз туура эле, бирок биз сиздер бир сурооң туура болбойт деп да бул жерде. Биздин комитеттин негизги максаты эс алуу жайларды карап. Эс алуу жайлары. Мисалы үчүн Алимбек датка эс алуу жайында бизде баягы фонтандар иштеп атат. Саат 5:00 саат 11:00 чейин иштейт. Канеке эс алуу багында жана ал жерде шыпырылып тазалып гүлдөр болуп карап атат. Анан ак буранын боюн бизде ушундай бизге ушундай маселе болгон. Ак буранын боюнда дарактарды өстүрүү негизинен ушул зеленый зона болуш керек да. Анан ал жердеги мисалы үчүн эми ошо зеленый зонага кокустан бир адамдар жашыл зонага мусор сурут эме таштап койсо тазалап коюшубуз керек. Анан эффективный бул жерди карап селенкоз силер ушул жерден өзүңөр деген андай ал таштандыны элдеп таштап кете берсе как патриот шаардын патриоту катары биз былтыр да айтып атам былтыр ушул ак буранын боюнан биз ошол ушундай көйгөйлөр болгондо өзүбүз барып ошол комиссия болгон шаардын комиссиясынан 3-4 адамды ошол ак буранын боюнан ушундай ар ким кирип алып баягындай айтып атам го ал жерге ошол уюштурушкан чөмүшүп кинишет дагы ошол одновременно ал жерден сатышкан да пиво сен баягы эме ошондой кылып мен азыр айтайын дегеним бул азыр эми ар шаардын мисалы мына эле Навай парктын тушундагы жеринде эс алышат чөмүлүшөт да сууга ушул чөмүлгөн жерлерин гана урнаны коюп ушул жерге гана мындай таштанды ушул жака таштагыла деген ыдыгысаңар болбойбу деп атам да. Анан сиз айткан берки жеке секторлор ал өзүнчө чоң иш болсо керек. Эми ал жерде мисалы үчүн ал жердеги баягы жумушчуларыбыз 10-15 жумушчулар алып таштаганды таштаганы алып коюп атат. Мындай
азыр мурун ар бир адам шаардын патриоту болуш керек, бирок акпаранын бизде эле ошо карайбыз да эми мындай. Тилекке каршы патриоттору жок экен да агай. Анан эмнеге таштанып таштагандар көп болуп жатат. Анан биздин милдетибиз, мен сизге суроо берейин деп жатам, Жылдызбай агай. Жашылдануу, биз жашылдануусун карайбыз деп жаткан болсо, сиздер биз ага жоопкерчилик бизде эмес деп жаткан болсоңуздар, сырттан келген адам биринчи эле тиги кокуй оштун акбурасы бар эле, ошону жегине барайлы деп ошол жерге барып аткан болсо, кандай болот маселе? Кантип чечилет? Кантиш керек? Адис катары айтыңызчы. Эми чындыгында бул жерде акбура, Сулайман тоо бул биздин ошо шаардын символдору. Келген конокторубуз да ошо жай мезгилинде акбуранын жээгинде эс алышат, башка убактарда Сулайман тоого чыгышат. Бирок ар бир ишкана каралганда ошо өзүнүн жоопкерчилигинде тазалыгы мойнунда да. Себеби Сулайман тоо деле өздөрү тазалыгын тазалап иштешет. Көрткөндөн жашылдандыруу комбинаты деле ошо акбуранын жээгин тазалап бөлүнгөндөн кийин бул бир эле жашылдандыруу жагын карайбыз дебестен тазалыгы ошо караш керек. Себеби буларда дагы биз сыяктуу эле кызматкерлер бар, шыпырып тазалоочу, ал жердин чөптөрүн оруучу кызматкерлер бар, атайын техникасы бар, таштарын чыгара турган, өздөрү кошо алып караш керек. Эгерде биздин ишканага өткөзүп берип турган болдо, биз толугу менен карайт элек. Азыр бизде эле ушу көрктөрдүн комбинатын күтпөстөн буларга жардам катары иретинде биз ушу Борбор көчөдөгү чөптөрдү да кошо ооруп кетип жатабыз. Тазалыктын кызматкерлери. Бизде байланыш бар экен. Урматтуу теле көрүүчү, сиз угуп жатасыз. Сурооңузду берсеңиз болот. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Сурооңузду бере бериңиз. Сиздерге бир суроом бар эле да. Бул мусорный бактар домно датпайбы көчөлөргө? Ошондо мына тар көчөлөргө где то ширинасы бир 10 метр жерлергечи, жерлерге ошону орнотуп атышат да, ал эми ошол забордун тиги болуп калат, тамга жакын. 4-5 сотук оборот ошонун сыртына орнотконда почти үйгө терезеге бир 3-4 метр эле 5 метр эле жетпей калып атат да. Анан андан чыккан чыңым жанагы крыса тиги булардын баары үйлөргө кирет да. Тем более азыр балдарга эч кандай шарт жок, эшиктин алдында көчөдө ойношот. Анан кийин ал жерден инфекция болот, контактный инфекциялар болот. Ошол экине алдын ала эметиши мен билейин дегенде канча расстояние болуш керек ошо жашаган кишилерден жилой домдордон алыстыгы канча болуш керек положено? Рахмат. Сиз Борбордук көчөлөрдү айтып аткан болсоңуз, Борбордук көчөлөрдө биз кичинекей өкүктөр орнотабыз. Бирок биз бул Борбордук көчө тротуарлар муниципалдык жер, ошого байланыштуу биз 50-60 метрге чейин орнотабыз. Эгерде баягы базарды айланасы адам көп жүрүүчү жерлерге 30-40 км орнотабыз. Себеби 10 метр орнотконго биздин таштанык көктөрүбүз да жетишсиз. Бул эжеке бул жилой мындай адам жашаган домдордон айтылат. Эгерде чоң контейнерлер айтылат. Чоң контейнер боло турган болсо көп кабаттуу үйлөрдөн 11 метр болуш керек аралыкта туруш керек. Ал эми мындай жер тамдардан 7 метр аралыкта таштандык көктөрдү орнотконго болот. Эгер биз таштандык көктөрдү орнотконда биз тазалык ишканасыды өзүбүз эле алып барып коюп орнотпойбуз. Бул жерде архитектура, санэпистанция баардыгы ушу бизге дислокация берет. Ушу жерге орнотсо болот деп ошонун негизинде гана орнотобуз. Эгерде жылдырып бер десеңиз дагы биринчиден ушу ар бир аймактык кеңештин төрагасына архитектурага жазсаңыздар, алар мес таанын көрүп жылдырып берет. Ошонун негизинде болот. Демек эгерде ага макул болбосо теле көрүүчү кайрылса болот. Эгерде макул болбосо арыз менен ошо кайрылсаңыздар болот, карап чечип беребиз. Ал эми сиз чымын чиркейди айтасыздар, жай мезгилинде биз атайын таштандык көктөрдү дезинфекция өткөзүп турабыз. Биз таштандык көктөрдү мына жай мезгилден баштап айына бир жолдон дезинфекцияланат. Аны биз менен тазалык ишканасы менен кошо ар бир аймактык кеңештин кварталдары, аймактык кеңештин төрагалары кошо көзөмөлдөп турушат. Былтыркы жылга караганда биз жергиликтүү бюджеттен быйылкы жылы 200 000 акча көбүрөөк бөлүндү. 2016 жылы 600 000 акча бөлүнгөн болсо, быйылкы жылы 800 000 акча бөлүндү. Таштандык полигонуна айына 3 жолдон, ал эми мына таштандык урналарды айына 1 жолдон биз дезинфекция өткөзүп, ушу чымын чиркелерди ар кандай жугуштуу оорулардан дарылап турабыз. Бизде дагы байланыш бар экен. Урматтуу теле көрүүчү, сизди угуп жатабыз. Алло, саламатсыздар, кутман кечиңиздерме? Рахмат. Келиңиз, сурооңузду бере бериңиз. Мен жогоруда айтканыңыздардай ош шаардын патриоттордун биримин. Көчөдө барсам жаштардын отурганын көрөм, аял далада отуруп эле бир тамеки тартып аткан, же болбосо семечканы чагып айланасында 1 метр квадраттын айланасында толтура семечканын
чагындылары жатат тигиз, ошоктору. Анан ошолорго жана бир немени киргиздик деп айттыңыздар эле, жана айыппулдарды. Погонлар мынау МВДда иштеген ар бир солдатты, военныйбы, милициябы, гайыбы, ар бир адам ошол бар, ошондон айыппулдар салынбайбы? Бул биринчи суроом. Ушул иштебейт атат ушул мыйзамдарчы. А экинчи суроо мына кээ бирөө мына Оштабалыкка айтат элем, кетип атканда жолдо тротуарларда жолду тосуу эле жана чоң газ элгичтин тележкаларын коюп коюшкан. Алардын дагы тешилген сүрөттөр бар, алдыйлары тешилип, суулары уюлуп, бул жагынан такса бул жагынан тишип атат ылдыйында, шерменде да чириген. А Бишкекте көрүп атабыз жана андай чүт эле мына нержевый канан коюп үстүн наес кылып тосуп ылдыйында дөңгөлөктөр менен суу дагы кирип кеткен ага үстүндө наестер менен. Анан ылдыйынан суу жанагындай болото окшоп сапсып дагы түшүп кеткен. А бизде эмне үчүн ошондой болуп атат? Үстүдөрү ачып турат, жамгур жаагандан кийин ылдыйларын карап алып, бактап болсо аз болуп жыктанып кетип атат. Рахмат сурагыңызга. Анан тротуарларда тоскондор, ошон үчүн тротуарларды тосуп алыптыр. Ошолорду тротуардан жүрө албай калыптыр. Биз айла жок, машина менен жарышып көчөдө жүрүп атабыз, машина жүргөн жолдор менен. Рахмат, түшүнүктүү сурагыңыз. Түшүнүктүү. Рахмат, биз сиз шаардын патриотунда атасыз. Эгерде сиз чындыгында ушундай семичке чагып же бир жер булгап аткан болсо, арыз менен бизде Ош шаардын мэриясында атайын административдик комиссия бар. Ошо шаардын тазалыгын ушундай таштанды туру эмес жерге таштаганды жерге таштап койгон болсо, ошо сүрөткө алып, арыз жазып, эгерде мэрияга тизе басаңыз, тазалашканасы түздөн түз берсеңиздер, биз сиздердин арыздардын негизинде биз өткөзүп берип, ошо административдик комиссиянын негизинде иш алып барып, өзүнө жараша ушу мыйзамдын негизинде айыппулдар салынат. Канча айыппулдун өлчөмү? Эгерде таштандыны жеке жарандар туру эмес жерге таштаган болсо 500 сомдон 2000 сомго чейин айыппул салынат. Эгерде юридический лицолор болуп турган болсо, юридикалык жактан кафе же кандай бир камоктор болуп турган болсо, аларга 2000 сомдон 10000 сомго чейин айыппул салынат. Ал эми чынында мынабы биздин таштанды урундаларыбыз айтса айтып кеттиңиз чоң тележкалар деп. Бизде 128 дана бар, көпчүлүгү чынында эскирги жеткен. Биз күнүнө ошо оңдоп түзөөнү өткөзүп атабыз. Бирок эскирги жеткен экен, ошо карабастан биз кичинекей бир кубтук урундаларды 200 дана алдык. Эми кийинки жылкы иш планыбызга өз эсептен биз өзүн өзү каржылоо ишканасы болгондуктан өз эсептен кийинки жылга карап атабыз. Ага чейин биз да Бишкекти айтып калдыңыз, борбор деп. Борборго ЭБР менен алар акча бөлүнүп, бизден алдым иш башталгандыктан алар эмне иштеп атышат. Бизге да 10 950 000 евро каралып, өкмөттө жогорку кеңеште каралып, ратификациядан өтүп чокудан президент кол коюлду. Бизде мына 2017 жылдын декабрь айынан баштап каржылоосу күтүлүп атат. Анын ичинде бизге жалпы 32 техника, ушундай жаңы көктөрдөн үстүндө Бишкекте кандай орнотулган болсо, бизге Ошто дагы ошончолук деңгээлде андан кем болбойт, жакшы жакшы болот. Бизде дагы ар бир ушу аймактык кеңештерде кайсы жерге таштанды коюлат, кайсы жерге курулат. Бүгүнкү күндө атайын консультанттар келип иш алып барып атышат. Кудай буюрса биз дагы жакшы үмүттөбүз. 2018 жылдан баштап борбордук көчөлөрүбүз, шаарыбыз жакшы деңгээлде, жакшы техникалар менен, жакшы урундалар менен камсыз болот. Ага ишенип кетебиз. Өзүңүздөр орнотуп жаткан азыркы урундалар да ошондой үстүн жабып, анан дагы ошол тилек урчу нааразы болуп аткан эрежелердиге жол бербеш үчүн үстүн жабып ушундай болуп атабы же ачык эле орнотулуп атабы? Азыркы көктөрүбүз бизге үстү ачык, себеби бул биздин азыркы техникаларыбызга ылайыкташтырган урундаларды алып атабыз. Ал эми мынабы Европейский банктан бөлүнүп аткан акчага бул евро стандартка ылайык техникалар ушундай евро стандартка ылайык болуш керек экен. Ошо евро стандарт кармалган урундалардын үстү жабык, булай айткандай азыркындай железный болбойт, бул алюминий сыяктуу неме болот экен. Себеби бизде азыр мындай химиялык заттар чыгат да таштан урундалардан. Заттар таштаганда ушундай чирип кеткен, темирлер тез чириткен, чирген учурлар күйгүзгөндө дагы күйүп кетет экен. Азыркы ушу жаңы каралып аткан урундалар крышкасы менен жабык түрдө, анан таштанды коюлуп аткан жер дагы айланасы тосулган, үстү жабык түрдө орнотулат. Бизде дагы байланыш бар. Урматтуу теле көрүүчү, сизди угуп жатабыз. Урматтуу теле көрүүчү, сурооңуз бериңиз. Алло. Саламатсызбы? Угуп жатабыз, сурооңузду бере бериңиз. Саламатсыздарбы? Мен өзүм Юбасов районунун тургуну болом. Анан көп жылдардан бери ушул жерде жашап, биз баягы Юбасовдо Ак Курандын башы болуп адамдар эс алуу жай эмеспи? Ар жыл сайын суунун көлөмү чоңойгондо
жашылча отура турган, эсеп аткан жерде 1.5-2 метр эчеги жеп кетет да, суу менен ошо агып кетет. Адам карошонун жанында эгилген өсүмдүктөр, дарактар ошо агып кеткен, чоң байкалат көйгөйлөрчү. Ошого бир алдын алып, жашылча отура турган, эсеп аткан жерлерди сакташ үчүн алдын тозуп, бир өкмөт жактан, ошо тазалык жактан, бир муниципалитет тараптан чара көрүлсө болобу? Бул биринчи суроо. Анан экинчи суроом, чыныгында адамдар жок дегенде эс алып отура турган жерлерде урналар коюлган эмес акыркадачы. Ал туурага эч кайдыгер карайт десек деле болот. Демек адамдардын шаарда тургундардын жашоосуна эле эмес, эс алуусуна дагы шарт түзүп берүү бул чоң милдет да. Ошого чейин канча мэрлер келген, канча ишканалар иштеп кеткен, бирок акпарат боюнча эч бирөөсү толком коюлган эмес бул суроонучу. Өзүм ойлоп жүргөнмүн, өзүм эле ыктыярчы катары болуп бир эки киши ордуна койсом да колумдан келишинче деп. Азыр эми мына телевизордон жолугуп калдым, ушул суроо боюнча мен бир аз жүйүп кетсем болобу экен? Рахмат, сурооңуз түшүнүктүү. Жан баа сизге узатылды. Акпарат дарыясы боюнча мына акпарат бул эми Оштун символу болуп аткандан кийин акпараны азыр суроо мындай болуп атат да. Суу жеп кетип жатат киргенде, жегенде. Ошону тоскоонго сактанган мүмкүнчүлүк барбы? Ошону тоскоону мүмкүнчүлүктөр бар. Биз азыр бизде питомнигибиз бар. Азыр ошол питомниктерде суу баягы специальный көчөттөрдү өсүртөбүз, атайын көчөттөр бар, софра японцы, карагач, башка түрлөр бар. Баягы дарактардын эмеси корневый системасы где-то 1-1.5 метр кетет. Азыр көчөттөрүбүз где-то 2 метр болуп калды, 1.5 метр. Ошону келки жылдан баштап отургузабыз шаарыбыз. Ошо атайын тосмо куруу планда жок. Аны тосмо курууга бизде андай тосмо куруу планыбызда жок. Биз ошол негизинен биздин максат ошол жашыл дарактар менен ушул берген упортивный иштерди кылышыбыз керек да. Себеби көчөттөр десеңиз жакшы баягындай жебей турган көчөттөр специально айтып атам го, софра японец, карагач, ушундай булардын тамырлары 1.5-2 метр кетет. Анан сактайт да жер. Экинчи суроосуна жооп берип койсоңуз, силер кылбасаңар мына мен кылып берейин. Жок, экинчи суроосуна мындай да, экинчи суроосуна дагы жооп берип койш керек. Себеби бизде шаарыбызда азыр ар кимибиз ар нерсе деп атабыз, шаарда специальный акпаратка түшө турган эме бар. Эмнеле бассейн бар да. Ошо бассейнге барып түшүш керек. Анан ар ким эле ушул акпараттын боюна барып алып эле өздөрү барып эле бул акпараттын боюна кирүүгө мүмкүн эмес. Тыюу салыш керек. Себеби анын канча адамдар ичип атат. Ошону ким тыюу салат ошого? Сиздерби? Жок, биз эми көрүп калсак биз эме кылып атабыз, аракет. Бир эле биз эмес, эки технический айтып атам го, шаарда специальный эле комиссия бар да ушундай эмелерде. Ошол комиссияга биз берип атабыз адамдардычы. Ал жерге мисалы үчүн акпараттын боюна ар кандай кишилер болот да, мисалы үчүн барып кирине, жок ар ким эле барып кирине берсе ал жер анда жашыл дарактар өспөй болбойбу? Ошон үчүн биз специально кирине турган жерге кириниш керек, эме болуш керек да. Анан кийин аны аракет кылып атабыз. Эми дарыя чоң да, мисалы үчүн узундугу 15 километр, бардыгын биз албайт экенбиз да. Суроону мындай берейинчи, эгерде теле көрүүчүлөр биз демөөрчүлүк кылайлы, мейли акбуранын жээгинде, мейли өздөрү көргөн ушул жерде таштанды, таштоочу урна керек экен деп өздөрүнүн идея демилге боло турган болсо, кимге кайрылса, сиздер кабыл алып ошону ишке ашыра аласыздарбы? Биз желең кызы келип кайрылса, биз суда болсом жардам беребиз ушундай кишилергечи. Рахмат, бизде убакыт келип калды. Биз жаргылчак программасы ушул менен аяктап атат. Анан көрсөтүүбүздүн аягында салт катары экөөңүздөргө эркин микрофон берели. Ушул тема боюнча эмне ой пикириңиздер болсо айтып алсаңыздар болот. Андай максаттар, сунуш пикириңиздер. Сиз айта бересиз. Акпарат дарыясы боюнча ушул айта турган болсо, биз акпарат дарыясы ушул шаардын символу болгондон кийин ар кандай меймандар биздин акпараттын тазалыгы, акпарат суусу бул общественный, мындай сууну
ажырдайм жок да мусун. Муну бир эле мисалы үчүн Зеленкоз эмес, ошо шаардын баардык патриот болушу бул жерде. А биздин негизги максаты ошо Акбаран дарыян боюнда бир таш баштар өспө, жашыл зоналар өсүп турса, мисалы жашыл дарактар. Бул да аябай жакшы да. Эмне ошо шаарда мына мажирим талдын, талдында бир сорттор бар, 4-5 түр. Азыр биз ушу пациентти өстүрүп атабыз көчөттөрдү ошо. Себеби азыр көрүп отурсаң мындай өзгөндө, башка жакта баардык жерде мындай жер титирөө болуп, башка болуп, ошон үчүн биз да аракет кылып атабыз. Бекер шаардан бизге ушундай мэрия тараптан коюлган задача ушу. Силер ушундай көчөттөрдү эгип шаарды эми. Ошон үчүн бизге бир бригада берилди ошол. Ошон өзүбүздүн планыбызга аракет кылып атабыз, алыбыз жетишсе. Анан бирок бир эле биз эмес, шаардыктарды айтып кетем, шаарда дагы патриоттор жардам берсе жакшы болот эле. Рахмат. Сылыз мырза, сиз дагы айтып өтсөңүз. Тазалык ишканасы эми негизинен биз жашоочулардан таштанды болгон төлөмдөрдү өз убагында төлөп турсаңыздар, ушу шаарыбыздагы бир да канча жакшы болот. Себеби сиздердин төлөмүңүздөр аркылуу биз шаарды тазалап атабыз, ушундай шаарга таштанды урналарды коюп атабыз. Таштанды болгон төлөмдөрдү өз убагында төлөп турсаңыздар, ал эми ушу жалпы эле кыргызстандыктарды ушу келе жаткан айт майрамыңыздар менен куттуктап кетмекчимин. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн Ош шаарынын тазалык жана жайкы эс алуу маселелери боюнча талкууладык. Биздин талкууга бүгүн Ош тазалык ишканасынын жетекчисинин орун басары Жылдыз Көчкөнов жана жашылдандыруу көрктөндүрүү комбинатынын баш агроному Жаманбай Турсункулов келип маек куруп беришти. Убактыңыздарды бөлүп келгениңиздер үчүн ыраазычылык билгизебиз. Ылайым эле Ош жашылданып эле калбастан таза болуп түрдүү зыяндуу нерселерден алыс болойлу деген тилектебиз. Кызматыңыздарда бүгүн кесиптешим Арген Нуров жана мен Кенжебек Матсадыкова болдук. Ош шаары баарыбызга экен эске салайы, эстен чыгарбайлы туугандар. Баардык тазалык үчүн баардыгыбыз аракет кылайлы. Жакшы салыңыздар.